24-март болду, бул жыйылган залда шат болду. Бапырап келген элимдин, байке, бар пейилиң ак болду. Тынчтык каалайт ааламга, буйруса, тынчтыкка бак конду. Бүгүн жыйнаган элдин баарысын, байке, тынчтык деген ат болду. Азыр тынчыбай турат кең аалам, тынчтык керек дегенди баарыбыз айтар чак болду. Тигебиз ар түркүн өнөр ээсиң, агаң 60 өнөр ас болду. Бу тынчтык тогуз торонун дулдулу, бу кезде тобулгу камчы сап болду. Тою менен куттуктап тогуз торолук уулуңа кана бир токтобой туруп чап болдуң. Андан амансыздарбы жалпыңыз, күйөрмандары тынчтыктын? Мына бул залды жаркыратып койсоңор, алтынындай макмалдын бизден арбын арбын ыр чыксын. Тынчтык менен Жылдызбек, мына мен өзүм бирге кошулуп, баарыбыз бир өрөөндүн балдары, балапанындай чымчыктын. Бүгүн кош булактык балаңды коштоп келип турабыз биз кош оозундай мылтыктын. О, тынчтык, жылдызың жанып бак консун, сен такыр жыттаба жытын кырсыктын. Тынчтык, жет атаңды сурасам, сен урпагы алп тобоктун. Төкмакын жана Манасчың, ал төрөсүн айткан жомоктун. Бул кезде тулпар болдуң чокуда, бир кезде тай элең бир колоттун. Бир кезде кутуруп жүрсөң айылдаң, азыр курдашы болдуң Болоттун. Кара Болот кан досу, атасы болсоң алп тобо, канча мынчаң акынды тынчтык кантип тоготсун? Бир кездең спортсмен болом деп, ага да күчүң короттуң. Ага кылам казармандыктар, тынчтыктын акын кылам деп, Күйкеев Азиз сыяктуу дүйнөлүк бир чемпионду жоготтуң. Бирок мен Кудайга шүгүр айтамын, тикең өнөрдөн кылган энчиңди. Анседен азыр сөздүн болдуң устасы, сөйлөттү кармап кергиңди. Ал тургайдай албай айтышта далайлар сенден мертинди. Өжөрлүгүңдү баалаймын, өйдөдөн Кудай жактырган өгөдөй кылып эркиңди. Эми тикемди жакшы мактадык, тынчтыкта иниңең эми бербейсиңби берчүңдү? Жылдыз энтелең деп шашпай тур, эмнең эки колду мурунга тыгып келди дейсиңби? Ай, териси жука кировдук, жөн эле текшерип атам нервиңди. Булар кировдуктардын ушинтет, албетте мөмөлү бакка таш тиет, мен агаң анчейин бузбайм кейпимди. Анда таш тийип күйүлгөн мөмөңдү так бүгүн, байке, көрөмбү? Тынчтыкка пил мингизсем да жарашат, анткени бул жигит пир тутуп жүрөт өнөрдү. Тикеме төө мингизсек да жарашмак, бирок төө дагы көтөрө албастыр тикемдикиндей көлөмдү. А түгүл нар мингизсем да жарашат, анткени тыкыда нардай бийик көрөңгү. Ал нарды могу залдагы депутаттар мингизсин, экөөбүз байкабайлы ченемди. Бир аз ойлонуп калдым мен дагы, экөөбүз кулунду берели. Сен келин баланы көндүрсөң, мен көндүрөйүн жеңеңди. Мен эми кулунду берем деп үйгө барып келемби? Мен өзүм эле чечемин, антип дүркүрөтпө денемди. Негизиң аялынан катуу корккондор отмазка кылат сенеңди. Каяктан үйрөнүп алдың же башыңан калпың белемби? Буйругуң ушул кудайдын, бул деген жашоо ченемдүү. Толкутуп ушул кечтерде толук кыргыз элиме төгөлү жике келенди. Анда бүгүнкү кечең кут болсун, кулунду бээң жуп болсун, кубантып ырдап жүрө бер, кутмандуу кыргыз өрөөндүң. Миң ай алым сабак токтосун, даң айтаарга сөзүм окшосун. Алым сабак тыйылсын, даң айтаарга кебим жыйылсын. Айтылуу тогуз тородо аңдап көрсөм, бул күндөн артыкча тыкы кыйынсың. Тилегиңди байкасам, пайгамбардын тилеги. Тынычтык керек дүйнөгө, о миң кудай кут кылсын, бул кезде согуштар түгөл тыйылсын. Комустун үч кылындай чертилип жүргөн үчөөбүз. Тынычтык жылдыз чыңгыздар, үч комуздун үч кылындай комустун бир өнөрдү түзөбүз. Сөз деген улуу дайрада агаң иниң ээрчишип ар качан бирге сүзөбүз. Комустун ак өзүндөй шаңга келип чертилип, сөзүбүз болсун угумду. Ак калпак ээлгең ар качан балдарың болсун жугумду. Сыймыгың бер башыңда, жараткан кудай бир өзүң жалгаган биздей кулуңду. Инилик кылып Жылдызбек, агалык кылып мен Чыңгыз коштоп келип турабыз. Агайын, тынычтык бектей уулуңду. Эмиң азамат чыксаң элинен, ой сыймыгы болот ар качан. Тынычтык кандай жердин баласың, ар жагыңды талдасам, кечээкиң алтын чөйчөк, бир кезде саймалы таш көркү бар, кыздары сулуу, жигиттер жүрөгүндө өртү бар, айткан сөзгө танбаган ар качанда шерти бар. Кечээкиң алтын чөйчөк, бир кезде тогуз торо жерибиз санчыдай болгон сынчылык купулуна толуптур, байкасаң биздин элибиз. Кыйындарың ас болгон, кыздар мыктың о сас болгон, көңүлү жайнап о наз болгон, ошол тогуз торо жеринде тынычтыктай уулдар чыкпасаң айып болот го. Тынычтыктай балдарың айтып турган сөздөрүң артка кымуунга жомокко. Бүгүн концертин берсе бул кечте чаңкап келип чак түштө нак кымыздың ичкендей, агайын, көңүлүңөр толот го. Эмиң эр жигиттин ар качан артында болот тирөөсү, жоо сайып бербейт ар качан баатырлардын бирөөсү. Болбосо кан Манас өзү жүргөндө кырк чоросун жандаган, каныкейдей элебиз ок жарагын камдаган. Бүгүнкү так ошондой кырк чоро болуп беришкен, каныкей болуп беришкен. Мен эжелерге таң калам, энелерге таң калам, анткени тынычтыктай баатырды же тынычтыктай акынды. Кең дүнүйөң ааламга мына апабыз залдаң отурат. Жарлыгы болуп, кудайдын ушул жерге чакырды. Мен ар качан сурайм кудайдан, ар качан сактап берсе экен энезиңин затыңды. Жанадан айтып кетерим, кечээки тогузторо жерибиз тонналап кастың алтынды, бирок тойгузбады калкымды. Ченебей кастың алтынды, бирок чегинен чыкпай байкасам, чендетпеди калкымды. Эй, жердегиң алтын таш бекен, элдегиң алтын баш бекен? Бүгүнкүң ушул кеченин Алтынбектей агабыз баштап берген жайы бар, Чынарадай эжебиз тактап берген жайы бар. Эми аганы көрүп ине өсөт, агабыздын артынан маданият жолуна айлыбастан басалы, келип турган калкымдын көңүлдөрүн жасалы. Баарын айт да, бирин айт, убакыт деген аз экен. Арыстанбек Токтогул барып аталар сыяктуу тынчтыктын ааламга кетсин атагы. О, калкым, маанайгандай, тапкандай десем, эч ким кол чаппайт. Кол чаппасаң, элибиз каректен жашым аккандай. Бул жерге негедир тогуз торондун бозосу жетпей жаткандай. Эй! Эми мен дагы төгүп берейин. Кубанып коюп жүрөмүн мен да, кудайдан улуу бак кармай. Бүгүн ыр болот, элге чачылам, ыр болот менин казынам. Тар жерден чыгат турбайбы талантың болсо ташыган. Мынакей, үчөөбүз чыккан кезибиз тогуз торонун атынан тынычтыктын тоюнда. Жамандың айтпай жашырам, жакшының айтам ашырам, анткени тынчтык балаңды мен жакшы билем башынан. Мындан 15 жыл мурун илгери жимендей жылдыздын ушул билгени. Жолуккам алгач тынчтыкка мен тигил айтыш фонддун тамынан. Менден 4-5 айга мурдараак келген экен жаңыдан. Орошон талант экенин ошондо көрүп тааныгам. Бүгүн элине концерт берүүдө, минтип эмгегин кылып абыдан. Эми тынычтык деген ким өзү? Күнү түнү тынбаган күжүрмөн жандын бир өзү, адамга жок зыяны, аябай сонун мүнөзү. Ал өзү кош булакта чоңоюп, кош булактан торолуп, ата тегин билесиң, ал айтылуу тогуз торолук. Мен тынычтык жайлуу көп уккам, билесиңерби, эмнени уккам? Мына мындай деп уккам: чоң атасы Темиркул жамакчы болчу деп уккам. Темиркулдун атасы Жунустай болгон, бабасы манасчы болгон деп уккам. Көрсөң, өнөр жолун тынчтыктын чоң аталары салыптыр. Төкмөлүгүн тынычтык чоң атасынан алыптыр, манасчылыгын тынычтык бабасынан алыптыр. Орошон талант балаңа көрсөң, ошолордон калыптыр. Бүгүн тулпар болчу балаңдын сынына көңүл бурасың, тынычтыктай балаңдын калкымырына көңүл бурасың. Оболоткон адамдын обондорун угасың. Айтор, бир керемет кеч болот, буюрса, бир кумардан чыгасың. Эми биз созо бербей ырларды, чакырайын уулуңду, токтотоюн ырымды. Айланам тынчтык, бери келсеңиз, элге чыгып келсеңиз. Тынычтык келе жатат алдыга. Жанып чыгып тынычтык бир жаркыратчы залды да. Мен токтотоюн ырымдың, эми тикеме кулак салгыла. Тынычтык балаң ырдасын, жыйылган кыргыз тыңдасын. Эмесе тынчтык балаңды жакшылап сүрүп алгыла. Ассалому алейкум, арыбаңай көл улуу эл. Азияң арыстандарың, ак пейили жылуу эл, көк жал баатырлары көп, көркөмү кооз сулуу эл. Даңктаган далай чыганын, барктаган элдик кыранын, акынды баалаган калкым, акыйкат, чындык ураның, жүрөктөң аят кураның, билекте кумус куралың. Ар дайым гүлдөп өссө экен Ала Тоо жети дубаным. Өлкөмө кызмат кылсам деп өсүүдөң ар бир уланың, ошолордой мен да бар, орундалсын кыялым. Боз туман түшкөн түндө да болоюн жарык чырагың. Бак конгон ой, кыргыз калкыма мен бүгүн баш ийип таазим кыламын. Чебер элим алдыда чер токой кылган талдыда, айкөл элим алдыда ак боз үй кылган талдыда, тоол айылдардан келген бар мында той менен тосуп жазды да, тоютка кармап малды да, улуу кичүү тең келдиң, узатып улуң айды да, аралап кызмат кылгын бар айыл, кыштак, шаарды да. Бүгүн убакыт келген учуруң уулуңар койгон арзууга маарага жетип барайын, максатты койдум алдыга. Кемеңгер элим, каралды кечесин берер балаңды, кана бир күлүктөй сүрөп алгылаң. Халкыма кайрып күч алам, калк сүрөсөң күч алам, элиме эргип күч алам, эл сүрөсөң күч алам. Жараткан Кудай колунда жашап жатат бүт аалам. Жер жерде болсун тынычтык, элдерде болсун тынычтык, эсен соо болуп бүт адам. Көкөлөп учкан бүркүттөй көк ала зууду шаңшыган, көйкөлүп турган айдыңа көк деңиздей чалкыган, абала учкан асманда ак шумкардай шаңшыган. Мынакей айдыңы кенен элим бар, түмелең ак деңиздей чалкыган, тасмалы кенен элим бар, тайбаган ата салтынан, тагынан кымбат хандын да таасир алам наркыңан. Ааламга тынчтык тилеген, ак бата сурайм жалпыңан, биздей акындарын сүрөгөн, анан айланама кыргыз калкыман. Жылдызбек, Чыңгыз, тынычтык тогуз тородон үчөөбүз, төкмөлүккө мүчөбүз, бир өрөөндөн үчөөбүз, бир өнөргө мүчөбүз. Биримдик туусун кармайбыз, бир ага, бириң үкөөбүз. Комуздун үч кылындай коом үчүн күүгө түшөбүз, ардактуу элим үчүн биз агымга каршы сүзөбүз. Оң жагымда Жылдызым, сол жагымда Чыңгызым, ушундай уулдарың бар, урабайсың, кыргызым. Чыңгызыбыз улуусу, Чыныгы мырза турушу, четинен чечилип келет көбүнчө, четинен берген сунушу, өпкөлөп калбайт жарыштан, өзгөчө өнөр угуту. Ак өргөң уткан, тамуткан тарыхтан акындардан биринчи, ал эми көөнө сөз айтуу жагынан бул Карасаевден кийинки. Ал эми жикемде сөздүн шербети Жылдызбек болсо кенжеси, олия чалыш мүнөзүң оозунда бар келмеси, күүлөнүп чуркайт алыска күмүштөй кымбат термеси. Болбосоң айтышка далай чыкканда, бул алтын комуздуң уткандаң алтындай кымбат термеси. Мен деле кур калбаган экөөнөн кудайдын сүйгөн пендеси. Келекелешип айтышсак, анан кебимдин чыгат бермети. Шайырлар турсаң өнөктөш, шаңданат дүйнө бер жер бети. Бүгүн кулпуруп туруп бойлору, булардын кубанттың айткан ойлору, чекчейип туруп бойлору, чечкиндүү чыктың ойлору. Чабытыңарга бали деп мында чабылдың элдин колдору. Силердин сүрөөңүздөргө рахмат, сүйүнүп турам болгону. Мынакей кемеңгер элим, келдиңер, кечебиз өтсүн ойдогу, айылдаштар да келдиңер, айтышым болсун ойдогу. Моундай жердештер баштап турганы жеримде бакыт ойноду, анткени тоолу Кыргызстандын тогуз тором борбору, алтын чөйчөк жериме Алланын кутуң орноду. Кутту кыргыз жерине кудайдын кутуң орноду. Элге кызмат кылышсын эл башындагы чоңдору, түшүмдүү болсун деп тилейм жанагы. Түндүк, түштүк жолдору айлансын шааргаң, өнүккөн кыргыздын ар бир райондору. Бириктирген баарысын мында Бишкегим, өнөр чордону. Бүгүнкүңө келген элимден анан бүтпөсүн такыр тойлоруң.